Rusya'nın kalmasını çabuk yiyip cahilgan eken. Onun mamleketi de çok ucuk bir akçada aldıran da olmuş gibi. Kavusya benim ayrışkan bloş ulamçada. Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети тарабынан чет элдик жарандарга интимдик кызмат көрсөткөн сойкукана уюштуруу фактысы боюнча тергелип жаткан кылмыш ишинин алкагында экс-аким жана ири ишкер Аксуу базарынын ээси кармалды. Бул тууралуу маалыматты УКМКнын басма сөз кызматы таратты. Билдирүүдө айтылгандай, аткаминердин сойкукананын ишмердүүлүгүнө түздөн-түз тиешеси бар экендигин тастыктаган далилдер бар. Такталгандай, аталган ишкер уюшкан топтун курамында бул кылмыштуу ишке катышып, тактап айтканда сойкукана уюштуруу жана жайгаштыруу үчүн имарат берип ошондой эле аталган мекеме тарабынан көрсөтүлгөн интимдик кызмат көрсөтүүлөрдү бир нече жолу колдонгондугу аныкталды. Топтолгон материалдардын негизинде 30-ноябрда Кылмыш жаза кодексинин сойкулукка тартуу беренесинде каралган кылмыштын негизинде козголгон иштин алкагында шектүү УКМКнын убактылуу кармоочу жайына камалды. Учурда козголгон кылмыш ишинин алкагында ыкча иликтөө иш чараларынын комплекси жүргүзүлүүдө. Çok ucuz bir akçada aldıran da olmuş gibi. Kavusya benim ayrışkan broş ulamçada.